Assalamu alaikum wa rahmatullah barakatuh. Арабаңыздар, урматтуу кыргызстандыктар жана биздин жалпы угуучулар. Кудай таалам баарыңыздарга жакшылык ыроологон болсун. Кудай таалам тилектерибизди кабыл кылсын. Урматтуу бир туугандар, биз бүгүн дагы түз эфирдебиз. Биздин байланыш телефондорубуз 0312 68 0606. Ошондой эле биздин WhatsApp номерубуз 0552 68 0606. Урматтуу бир туугандар, бизди Марал FM'дин Facebook баракчасынан түз эфирден көрсөңүздөр, отандан сырткары бизди 24 ТВдан көрсөңүздөр, отандан сырткары албетте Насак Медианын Instagram каналынан дагы бизди көрсөңүздөр болот. Урматтуу бир туугандар, WhatsApp суроолор боюнча түш жооругандарга, ошондой эле ат койгондорго жана талак маселеси боюнча суроолорго жооп берилбейт. Ошондой эле кээ бир суроолор кайталанган болгон себептен ошолорду иргеп, анан кээ бир суроолорду чогултуп, ошого жараша жооп беребиз. Анткени биздин мүмкүнчүлүк ошого, урматтуу бир туугандар, бизди мажбурлайт. Ошондуктан келиңиздер, таарынып, эмнеге мага жооп берилбей калды деген суроолор болбош керек. Анткени сиздин сурооңузга кечээ же мурда күнү ага жооп берилген, же болбосо сурооңуз эфир аркылуу эмес, балким түзмө-түз гана сүйлөшкөндө чечиле турган маселе. Биздин негизги максатыбыз сиздин сурооңузга жооп берип, колдон келишинче эмебизди жеткиргенге аракет кылабыз, бирок бардыгы акырындык менен боло экен, бардыгы бир күндө бүтпөйт. Тагыраак айтканда, Москва бир күндө бүткөн, курулуп бүткөн эмес деген сөздү айтсак, менимче туура келет. Биздин сөзүбүз бүгүн ошол Харис аль-Мухасибидин, урматтуу бир туугандар, эмгегине таандык болгон Рисалатул Мустаршидин, туура жолду издегендерге кат, осуятнама, насият деген маанидеги китептен имам айтат: фардул ядейни ва риджлейн. Эми эки кол жана эки буттун парыздары эмне? Эки колдун мойнундагы, эки буттун мойнундагы парызы кайсыл деген сөз? Алла табсутахума иля махзурин ва ла тaqbidahuma an haqqin дейт. Бул тыюу салынган нерсеге эки кол, эки бутту жазбаш керек, жана акыйкат нерседен экөөнү тартып албаш керек дейт. Демек, кол менен бут дайыма акыйкат жолго жүрүш керек, акыйкат нерсени кармаш керек, акыйкат таза туура болгон нерседи иштеш керек. Дагы Кудайга жакпаган махзур, тыюу салынган нерседен албетте кол менен бут артка кайтарылыш керек дейт. Кала Масрукун: ма хаттал абду хатватан илля кутибат хасанатан ау сайиатан. Улуу алымдарыбыздын бири Азирети Масрук айтат: пенде дейт, бир кадам таштаган болсо, сөзсүз түрдө ошол кадамга же жакшылык, же жамандык жазылат дейт. Анткени баскан кадамыңыз же жакшы жакка кетип атасыз, же жаман жакка кетип атасыз. Кээде басып аткан кадамыңыз, урматтуу бир туугандар, жамандык деп ойлобошуңуз мүмкүн, бирок балким ал убакыт кетип аткан, ысырап болуп аткан, энергия кетип аткан. Балким ошол убакытты башка бир нерсеге жумшасаңыз көбүрөөк пайдалуу боло турган бул ыктымал дагы бар. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, имам Масрук айтат: адамдын таштаган ар бир кадамы же сооп, же күнөө, жөн эле ташталган кадам болуш таптакыр мүмкүн эмес дейт. Адамдар, биздин аалымдарыбыз, ислам үммөтү мына ушундай тирүү болушкан. Булар ушундай ойго сергек болушкан. Булар ар бир кадамга сооп же ар бир кадамга күнөө жазылат дегенди бекер айткан эмес. Мына ушунчалык улуу убакыттын зарылчылыгын мындай бир мынчалык терең сезе алган адамдар чындыгында, урматтуу бир туугандар, чанда гана кездешет. Азирети Абдул-Малик, Сулайман ибн Абдул-Малик деген падыша ошол убактагы эң такыва болгон Халид ибн Маъдан деген такыва адамдын кызына кат жазат. Падышанын кызы башка бир олиязаттын кызына кат жазат: Зурини, мени зиярат кылып кет дейт. Эми зиярат кыз киши менен сүйлөшкүсү келет, балким кур болгусу келет, балким ошол атасынан осуят уккан болсо мага үйрөтсө деп туруп, бирок мени зиярат кылып кет деп падышанын кызы аалымдын кызына кат жазганда, ал жазат дейт: амма бад фа инна аби рахимахуллах кана якраху ан ясира масиран лайса хува фиhi даминан алаллах. Раматылык атам дейт, кыз кат жазат. Аалымдын кызы падышанын кызына кат жазат: раматылык атам дейт, аз ганакей жолду дагы баспайт эле, ошол жолдун туура экендигине эмне анык мындай билмейинче, кепилдигин алмайынча, ошол жол менен баса турган болсом, 10 кадам таштай турган болсом, ошол таштаган 10 кадамымда сооп барбы жокпу деп ошону аныктамайынча, ошону кепилдигин алмайынча, урматтуу бир туугандар, баспайт эле ошону дейт. Анткени мен азыр сага падышанын кызы сага барганда, мен барган убактым пайдалуу болобу, зыянданып биле албайм, падышанын кызы чыгып деп эле чуркап сага бара албайм дегенди кыйтып айтат дейт. أو يأكل طعاما إذا سئل عنه يوم القيامة لم يكن عنده فيه مخرج. Же атам бир üzüm тамак жебейт эле, эгер кыяматта Кудай таалам ошол üzüm тамактан сурай турган болсо, анда ошого жооп бере албай кыйналып кала турган болсо, мына ошону дагы атам жебейт эле дейт.
Вақад карихту мин залика ма кариха аби. Мен дагы мына ошол атамдын жаман көргөндөрүн жаман көрөм. Вассалам алейк, сага салам деп жооп берди. Элестетип көрүңүз. Азыр бизге падышанын баласы, падышанын кызы же болбосо өзү чакыра турган болсо, ким барбай кое алат? Жанталашып, кийген кийимдерин баарын айтып, сабактарын калтырып, башкасын калтырып, керек болсо радиосун калтырып, кезекке туруп ошол жака чейин эмне бармаган экен, адамдардын жүрөгүнө дүнүйө макулук кирип кеткен. Бирок булар менин барган кадамым сооп жака болобу, же күнөө жака болобу, ошону так билмейинче атам басып барбайт эле, мен дагы басып бара албайм деди урматтуу бир тууганым. Көрдүңүзбү? Эгер ал киши себебин айтып ушундай зарылчылык болуп калды, мен барганга болбойт, бирок сен анткени ушул нерсе динге жакын деп түшүндүрүп айтса, анда барат эле. Бирок жөн эле келип мени зыярат кылып кет деген нерсе үчүн ага зыярат кылып бара албады. Урматтуу бир туугандар, үммөт мына ушундай аялдардан тараган үммөттө, урматтуу бир туугандар, эч кандай проблема болбойт. Ошонун бардыгы жакшылык несебине кете турган маселе. فإن قال قائل فما السبيل إلى العمل بذلك. Эгерде бир адам такыбалыктын жолуна деме кантип түшөбүз? Ар бир баскан кадамың же соопко, же зыянга кете турган болсо, дайыма жалаң соопко кете турган кылып, бардык кадамыбыз Кудайга жага турган кылганды кантип аткара алабыз? Ошол жолго түшүүнүн жолу кандай деп сурала турган болсо, ага биз мындай деп жооп беребиз дейт. Лузуму минхажил аимматил муттакин. Такыба болгон имамдарыбыздын, такыбалыктын пешавасы деп коет, такыбалыктын имамдары болгон алымдарыбыздын жолун, багытын карманышыбыз керек болот. Өз бетинче айтып, алымдарыбыздын сөзү жага турган болсо таштап, жакпай турган болсо аны сөгүп эмес, урматтуу бир туугандар. Балким ошол менден көптү билет, менден билет, ошонун билгенинин балким төркүнү бар, мен түшүнбөй айткандырмын. Болбосом аны менин кандай болушу мүмкүн эле деген сөздү ойлонуш керек да. Ошол жүргөн илгерки өтүп кеткен. Ал эми тирүүлөр албетте эртең болбосо бүрсү күнү уят болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан өлүп кеткен имамдардын жолун карманган тирүүлөргө караганда албетте кыйла жеңил, кыйла жакшы, урматтуу бир тууганым. Ошондуктан такыба имамдардын жолун кармануу мына ошол биринчи маселе. Экинчиси ван-назару фи адабил мустаршидина ли ма'рифатил хатви. Ар бир кадамын эсептеп, ойлоп, салмактап, санаалап, санап баскан такыба туура жол издеген адамдардын адептерине көз салуу, үйрөнүү. Мына ошол китеп, мына ошол адептерди баяндаган китептердин бири, урматтуу бир тууганым. Ват-таяккуду бил мухасаба. Адам өзүнө өзү эсеп кылганда сергектик менен эсеп кылуу. Жөн эле болду, эми бизден башка периште адам жок, биз эми жакшы болуп калдык, элхамдулилла, намаз окуп атабыз, биз эми бешке барабыз, эми силер эми ажыга барып келгенбиз керек болсо деп адамдар мындай уйкусурап, өздөрүнө мындай бир ныксырап кала турган болсо, мына ошол туура эмес. Балким адам өзү эсеп бергенде, эсептегенде адам сергек болуш керек. Бир адамдар кылып аткан сөздөрүн билбейт да, гыйбат кылып аткан, ушак айтып аткан, алып аткан акчасы арап, ошолордун бардыгына маани бербей туруп эле адам эмне кыла бериши, урматтуу бир тууганым, ошол эсептебей коюшу мүмкүн. Демек өзүңүздүн нафсиңизге эсеп болгондо сергектик менен, чеберчилик менен эсептегенге аракет кылыңыз. Вал амалу бил инсап, инсаптуулук менен амал кылуу. Намаз окуп атканда кээде үйдө окуп атпайм, башка бир окуган жок деп жаныңыздагы мечитке барбай коесуз. Ал туура эмес. Албетте мечитке кадам таштап басып турууңуз, урматтуу бир тууганым, сиз үчүн милдет болот. Мисал үчүн, ват тажаммул би каффил аза. Адамдарга ыза берүүдөн сактануу менен көркөмдөнүү дейт. Билесизби? Адамга көркөмдүк акыл эстен, адеп ахлактан келет. Адамды эң кооз кылган, эң көркөм, эң чырайлуу, эң сулуу кылган эмне, урматтуу бир тууганым? Мына ошол адамдарга ыза бербей коюу. Адамдарга аза бербестен, ыза бербестен, аларды мындай бир адамга урматтап сүйлөй турган болсоңуз, демек ошол адеп менен сиз, урматтуу бир тууганым, көркөм болуп, көркөмдүккө, урматтуу бир тууганым, эмне жетип аткан болуп эсептелесиз. Азирети Умар ибн Абдул-Азиз маселесин билдик, урматтуу бир туугандар. Бул кандай болду? Ошол атыр алып келгенде, атыр бюджеттен келген, мамлекеттин атыры болуп, буга таандык эмес болгон үчүн ушул атыр келгенде мурдун басып калып, жыттабай койду. Ошондо эми жытын жыттасаңыз кемип калабы дегенде, бул атырдын пайдасы жытын жыттагандан эле тиет эмеспи деп ошентип оозун мурдун жапты. Көрдүңөр, адамдар канчалык серге ойгонот. Демек кылып аткан ишибиз, кадамыбызда туура нерсе барбы, туура эмес жокпу, ушул жаман болуп калган жери жокпу, деген маселени сөзсүз түрдө, урматтуу бир тууганым менен караш керек, ойлонуш керек, ошол нерсеге сөзсүз түрдө маани бериш керек.
мына ошондой адамдардын урматтуу бир туугандар окуяларынын бирине мисалы үчүн маани сала турган болсок, имам Ахмад бин Хамбал айтат, Азирети Умардын окуясын Азирети Саад ибн Абу Ваккас айтып берет сахабалардан. Азирети Умарга Бахрейн деген өлкөдөн миск амбар деген атырлар келди. Бул атыр кымбат атыр. Но француз атырларынын түпкүлүгү ошол мусулман атырларынан такалат да, бул атырлар көпкө чейин кетпейт чыты. 15 күн 20 ал эмес 1 айга чейин кетпей турат. Ошол кымбат атырлардын бири миск, бири амбар. Ушул экөө Азирет Умар халифа болуп турган убакта мусулмандарга Бахрейнден белекке келди. Азирет Умар айтты: эгерде бир аял жакшылап таразалап өлгөндү билсе, ошол аялга тапшырат элем, ушул атырды мусулмандарга бөлүп берсе деди. Дегенде Азирет Умардын аялы Атика энекебиз чыгып айтты. Атика абдан жакшы урматтуу бир туугандар. Атика эң сонаттардын бири чыгып айтты: "Мына мен жакшылап өлөм" деди. Чындыгында Умардын аялы дагы Умардан жуккан анда такыбалык бар эле. Бирок Умар айтты: "Жок" деди. "Май кармаган бармаган жалайт" деген сөз бар. Сен атырып өлгөндө ошол чыпалаң жана кулакка киргенде кулагын колу менен көчөт, колуң момунда атырды ичке кирип кайра чыкканда анан кайра кулагыңдын түбүнө сүйкөп койсоң, бизге көбүрөөк кетип калышы мүмкүн. Анткени бөлүп атканда кол атырып болот, ошол атыр деми текке кетпесин деп, балким кулагыңа же мойнуңа сүйкөп ала турган болсоң, анда Умардын аялы ошону көбүрөөк сүйкөп алды деп Кудайдын астында эсебин бере албай калып жүрбөйлүк, ошондуктан сен атырды бөлбө, башка бирөө бөлө турган болсун деди. Ушунчалык деңгээлде май кармаган бармагын жалабасын деп Умар мына ушундай маселени урматтуу бир тууган айтып өтүп кетти. Мына ушул алардын ар бир маселеге серкектик менен мамиле кылгандыгынан кабар берилип турат. Hazreti Hafız İbn Abu Nuaym el-Asbahani özünün Hilya деген китебинде айтат, урматтуу бир туугандар, Умар ибн Абдул-Азиз бир күнү бир адамды сүйүлөп атып, сол колу менен көрсөткөнүн көрүп калды. Адатта мусулманчылык оң колу менен айтабыз да, бирок ал киши сол колу менен көрсөткөнүн көрүп калып, тууганым" деди. "Сүйүлөп атканда сол кол ишарат кылба, сол колу менен, балким оң колу менен ишарат кылып жүр" деди. Ошол адам айтат: "Мен бүгүндө күндү көргөн эмесмин" дейт. Адам өзүнүн эң жакшы болгон перзенти Абдул Маликти көмгөн күн дейт, ошол күн дейт. Азирет Умардын өзүнүн Абдул Малик деген жакшы баласы бар эле, такыба болгон, ошол өлүп, ошону койгон күн экен. Ошол күнү адам кайгыга чөгүп турган күнү Азирет Умар ибн Абдул-Азиз бир адам сол колу менен сүйлөп ишарат кылбаса, таксырым сол колу менен эмес, оң кол ишарат кылды. Ошол күнү дагы оң колго маани берип атат dedi. Анткени Пайгамбар алейхиссалам хадиси бар, мусулман адам ар бир эти бар кылган ишти оң колу менен кылганды абзел. Тамак жегенде, учурашканда, башка кылганда, ошондой эле бирөөгө бир багыт берип ишарат бергенде, сол эмес, балким оң кол менен ишарат берилгендиги макул экен. Баласы өлүп, көмүлүп аткан күнү ошого дагы маани берип турат. Аллах ыраазы болсун сизден деп айтканда, Аллах менден эмес, балким ошол эмне ислам динден ыраазы болсун. Ыраазылык мага эмес, мусулманчылыкка болсун. Ошол мусулман дин болгон үчүн биз ушул көркөм адептерди үйрөндүк деп адам өзүнүн кичипейлигин көрсөтөт, урматтуу бир туугандар. Демек, кээ бир адамдар биз ачка болуп калганда, кыйналып калганда, же бирөөсү өлүп калганда, адамдар мусулманчылыгынан тайып кетишет. Жок, андай болбош керек. Адам бардык учурда эмне мусулманчылыкты эмне кармаш керек. Анан айтты: Кудай Таалам өзү дейт, өзүнүн мойнуна алган нерсеге эмнеге мен кыйналайын деди. Балам өлдү туура, бирок балабызды көмдүк. Бала өлсө кошулуп өлүп калыштын кереги жок, аны Кудайга тапшырдык. Бирок жашы уланып кете бериш керек, туура эмес нерсеге сөзсүз түрдө бааны бериш керек. Демек, адам өлүп калса, кээ бир адамдар кошулуп өлгөндөй болуп, тирегин башкам, жок, анын кереги жок. Балким ага келме айтып, дуа кылып турсак, ошонун бардыгы жетиштүү болот. Урматтуу бир туугандар, Кудай Таалам өтүп кеткен маркумдарыбыздын бардыгын бейишинен орун берген болсун. Анан ошондой окуялардын бири Азирети Субки өзүнүн Табакати Шафиятил Кубра деген көркөм китебинде Азирети Мунзири Ат-Таргиб ат-Тархиб деген китептин автору бар, Азирети Мунзири деген. Ошол адамдан риваят кылып айтат, урматтуу бир туугандар. Ошол адам бир жолу мончодон чыгып келатып, анан эстен танып жыгылат. Жанагы чамасы кан басым болуп, давление көтөрүлүп кеткен болуш керек. Анан ошол жерде башка бирөөнүн мындай бир жолдун боюнда үйү болуп, айванчасы бар экен дагы. Анан ошол айванчада мындай бир секичеси бар экен, тапчанга окшогон жери бар экен, сөрүчөгө окшогон сериче. Анан жанагы жатып калганда адамдар көтөрүп ошого жаткырабыз, жок, мени жерге жаткыргыла, биз ошол кишинин ээсинен уруксат сураган жерибиз жок.
Андан уруксат сураган жерибиз жок деп туруп, жыгылып калган жеринен ошол жерге жатканга уруксат берди дагы, бирок тиги үйгө уруксат бербей жаткан. Болбосо ачык турат, көчөдөн өтүп кетип аткан, жатса болот, дагы эстил урушмак эмес. Анын үстүнө бул деген имам Музири болуп турса, бирок адамдар ушунчалык деңгээлде ооруп аткан күнүндө дагы ар нерсеге урматтуу бир тууган маани берип турат эле. Ушул жерде ойма бир окуя түшүп кетти. Hazreti İmam Abi Yusuf'tun balası ötkön uçurda balasını jууп тазалап, анан кепиндеп жаназа окуп берип, эми барып балам көмүп келгиле, менин шакирттериме сабак берип атат элем деп кайра сабагына ирип улантып кетти, көмгөнү барган жери жок дейт. Албетте, бул кээ бир адамдар үчүн ташпоорлук башка нерсе, бирок аны көмөтөн адамдар чыгып аткан шакирттери башкалар, илим андан жогору экен. Ошол илимден балага сооп жетип барып турат, ошол илим менен бүтүндөй пайдаланып турат. Демек адамдар ар нерсенин мааниси каякта экен, так билишкен, даана билишкен, ошол нерсеге сөзтөрдө урматтуу бир туугандар эмне маани беришкен. Hazreti İmam Zabidi özünün Al-İhya'ga bergen şarhında fasık adamды gıybat kılуунун дагы туура эмес экен деген баяндап айтып берет да. Эгерде фасык айтылып атса дейт, ошону шылдыңдабай туруп, адамдар ошого жакындабасын, анын жамандыгынан жугузуп албасын деген максатта айтыш керек. Аны айтып аткандан какшыктап, шылдыңдап, ошону бир маскаралай турган сөз сүйлөй турган болсоң, анда ошол дагы сага гыйбат болуп эсептелет dedi. Анан айтат, ошол Hazreti Subki олтурса, бир күнү баласы олтурса, ит келип калган экен. Эй, иттин баласы ит кет деп. Ит түшүнткенде, эй бала, кимди сөктүң dedi. Эч ким сөкпөдү ата, иттин баласы ит күчүк келип калган экен. Эй, иттин баласы ит кет деп айттым дегенде, эгерде сен иттин баласы ит дегенде жана адамдар сөккөндөй кылып төмөндөтүп сөккөн болсоң, туура айтасың, бирок туура нерсенин аркасында туура эмес нерсе камтылып калган болсо, анда сен күнөөкөр болдуң деди да. Көрдүңүзбү? Иттин баласы ит деп, иттин баласы итке айтып аткан учурда дагы ниетиңде ошол итти маскаралашылдыңдыгы болбосун деди. Анткени сен каяка барышыңды билбейсиң. Ал ит сурак бүткөндө топурак айланып кетет. Бирок сенин каяка барышың анык эмес. Ошондуктан кээде акыйкатты сүйлөйм деп олтуруп, акыйкаттын аркасынан адамдарды маскаралап шылдыңдаган албетте урматтуу бир тууганым, бул туура эмес көрүнүш болуп эсептелет. Калимату хаккин урида бихал батил деген кеп бар. Акыйкат сөз, бирок акыйкат сөзүнүн артында акыйкатсыздыкты айтуу, ошону көрсөтүү, ошону далилдөө камтылып калбасын деген маани келип чыгат. Hazreti Allama Alauddin al-Husni özünün Ad-Durrul Muhtar деген Raddul Muhtarga bergen ошол хашиясында урматтуу бир туугандар айтат, İmam Abu Yusuf жөнүндө. İmam Abu Yusuf en чоң сот болуп турган казы кузат, казылардын казысы болуп. Ошол убакта İmam Abu Yusuf'тун убагында анын падышасы Hazreti Al-Халифа Харун Рашид болуп турган. Харун Рашид мусулмандардын падышасы. Abu Yusuf анын казысы, казылардын казысы. Биринчи адам падыш, экинчи адам казы кузат. Ошол убакта бир христиан адам казын үстүнө арыздап сотко арыз жазат. Элестетип көргүлө, өлкөнүн мусулмандардын, жалпы мусулмандардын халифасына ошол өлкөдө жашаган христиан адам жөнөкөй жаран ошол өлкөнүн казысына арыз жазат, менин акым алып бер деп. İmam Abu Yusuf өкөнү соттоп туруп, акыйкат сот христиан тарапта экен деп, халифаны жеңилдирип, аны айыптуу кылып, христиан акысын алып берет. Ошентип маселе бүтөт. Анан ал болуп, бу болуп, жылдар өтөт, жыл бышып, айлар өтөт, алмашып, анан өлөрдүн астында Abu Yusuf ыйлап отурган болот. Сурашты, о Abu Yusuf, эмне үчүн ыйлап турасың деди. Дегенде айтты, мен канча көп жыл казы болдум акыркы күнүмө чейин. Мен казы болуп турган эки адам келгенде эч качан жүрөгүмөн ушакка тартып бияка ийилген болгон эмес менде. Мен акыйкат кайсыл тарапта болсо, ошол тарапка казылык кылам деп жүрдүм дейт. Бирок бир учур болду дейт. Күндөрдүн бир күнүндө мусулмандардын падышасы Аль-Халифа Рашид, Харун ар-Рашидге бир христиан, мусулман эмес бир адам келип туруп доогер болгондо, ошондо мен чын жүрөгүмөн мусулмандардын падышасын тарткым келди. Ошол жеңип тиги христиан утулуп калса экен, мусулмандардын падышасы жеңсе экен деген үмүтүм каптап турду, бирок таяган жокмун адилеттүүлүктөн. Мен жана христиандын акысын алып бердим, падышаны жеңилдирдим. Сотто падыша жеңилди, мен аны жеңилди кылып, ал эми христиан акыйкат чечтим, ага күмөндөөнбөйм. Бирок менин жүрөгүмдө ушундай болуп калды. Мен ушунда падыша жеңсе экен деген үмүт менен акыр кубатка чейин тактап олтурдум, бирок падыша жеңилип калды ошол жерде дейт. Мен эмне өкүнөм? Ошондо менин жүрөгүм мусулманга, падышага тарткандыгына өкүнөм деди.
Урматтуу соттор, сот адилеттүүлүгү, тазалык деп айтып атабыз. Соттоп аткан учурда кээде биз жүрөк менен эмес, балким акча ким көбүрөөк берген болсо, же кимге көбүрөөк заказ берилген болсо, ошого тартып алганыбыз бул урматтуу бир туугандар өтө чоң суроо. Кыяматта мунун сурагы өтө кыйын болот. Ошол нерсеге урматтуу бир туугандар сөзсүз түрдө маани берүү керек. Абу Я'ла аль-Хамбали өзүнүн Табакатул Ханабила деген китебинде айтат, урматтуу бир туугандар, Ибн Хамид аль-Варрак Абдулла бин Хасан ибн Хамид аль-Багдадиден ал адам китеп жазып, ошол китептерди сатып, ошондон эмне кылат экен, урматтуу бир туугандар, жан бакчу экен. Көп ажылык кылчу экен. Анан күндөрдүн бир күндө бирөө айтты дейт, сиз өзү жардуу болсоңуз, адамдардын китептерин, кагаздарын жазып берип, эсепте машинистка сыяктуу, корректор сыяктуу болуп туруп, анан кийин ошого карабай ажылыкка сиз көп барасыз. Эмнеге ушундай кыласыз? Палан түкүн деген урматтуу бир туугандар суроону берет дейт. Анан бул адам айтат, урматтуу бир туугандар, мен дейт, ошол билесизби дейт, кээде дейт, жанагы кыргызда бир сөз бар. Ата даңкы менен кыз өтөт, мата даңкы менен бөз өтөт дегендей, ошол Кудайга канчалык мен жакын мен биле албайм, бирок Кудайга жакындар ажылыкка барганда ошолордун катарында мен дагы жакын болуп каламбы деген үмүт менен ажылыкка көп барам деди. Ошондон намаз окуганда, башка кылганда, жамаатка кошула бере турган болсок, урматтуу бир туугандар, ошол ачылганда мечиттер, ошол биздин жакшылыгыбыз, ошол биздин урматтуу бир тууганым жыргай турган жерибиз, мына ошол нерседен келип чыгат. Анан ошол адам күндөрдүн бир күнүндө ажылыктан келе атып, анан муну урматтуу бир туугандар жолдон эмне суусап өлө турган болуп калат. Ошентип атса бирөө издеп суу таап келет дагы, ичип алыңыз сууну десе, кургап өлөйүн деп аткан жана аксакал киши ушул суу адал бекен, кимден келди деген суроону берет. Биз сурабай жей беребиз көп нерсени. Бирок ошол сууну сурап келдиңби, сурабай келдиңби дегенде айтат бирөө, ушу сууну сурай турган убакыт азыр дейт. Азыр ичип ал, кийин сурай бересиң. Сууну да арам боло беле дегенде, азыр как раз сурай турган убакыт деди. Өлгөн атам мен деди. Кудайдын астына кетип атам, ушул акыркым арам болуп калбасын, бирөөнүн суусун тартып алган жериң жокпу деп сурап, урматтуу бир туугандар жан таслим болуп кете берди дейт. Мына ушулар биздин ата бабаларыбыз, ушулар биздин диндеги устаздарыбыз, ушулар дин менен жашап бактылуу болуп, бизге адамгерчиликтин, улуулуктун кадырын көрсөтүп кеткен адамдарыбыз, урматтуу бир туугандар. Ошолордун жолун жолдошубуз керек. Элдикин, мамлекеттикин урдоо дегенден алыс болушубуз керек. Ошондой эле берилип аткан жардам, кайыр, сахаваттардын бардыгын, урматтуу бир туугандар, муктаж адамдар алып, муктаж эместер ошону албаш керек. Анан айрыкча, урматтуу бир туугандар, муну муктаждар чындыгында Бишкек жана Ош шаарынын тегерегинде төгөп, айыл апага апарып көп берип атабыз. Мисалы үчүн бирөө айтат, мына Калмак Кырчынга апарып, дагы башка жактарга көп айылдарга апарганыбызда, кээ бир үйлөргө, ошо эң муктаж деген үйлөргө 7-8 каптан ун түшүптүр дейт да. Бирок ошол ар ким өзүнүн айылына апарып берип аткан менен муну шаардын тегерегиндеги жанагы жаңы конуштарда кыйналгандар өтө көп. Айылда мал кели бар, башкасы бар, туура кыйналгандар бар. Бирок айыл туруктуу жашагандарда анчалык кыйынчылык азыраак, бирок жашоо айылда кыйын болуп, шаарга келип калып, чоң шаарда чоң ырыскы бар деп келген, ошол кыйналгандар Бишкекте жана Ошто шаардын четиндеги новостройкалардан издегиле, муну жанагыда илгерки общта болгон общталардан издегиле, ошол жерлерде көбүрөөк болот. Анан ар ким өзүнө жана айылына апарып, туугандарына апарып таратып берип, эртең шайлоодо мен утайын деп эле тууган менен боло бербейт. Ар бир бай өзүнүн районуна апарып, айылына апарат экен. Жок, ал сенин айылың ансыз эле бай, районуң ансыз эле бай. Ушунда ар ким өзүнүн туулган жерине апарып берип атканын көрүп атабыз бардыгыбыз. Башка жер, депутат жер жок, бай жок жер калып кеткен, урматтуу бир тууган, андай болбош керек. Ошол байлар Кудайдан корккула дагы апарып элиңерге мактана бербестен, мына чындап муктаж болуп аткан, мына урматтуу бир туугандар, новостройкадагы, жаңы конуштардагы кыйналып аткан, свети жок болуп аткан, жолу жок болуп аткан биздин чындап муктаж болгон бир туугандарды апарып берсеңер, чындап соо алган болосуңар. Ниетиңер түздөгө эле берип атканда, ушуну менен жакшы көрүнүп калайын, палан түкүн деген нерсе сыртыңан билдирбеген менен Кудайым билип турат. Анда Кудай тарам сага кожо көрсүң ала турган болсоң, жакшылык бербей коет. Туура байсың, Кудайым сага берди. Анан Кудайым алып коюш да мүмкүн. Демек, ниет тоңдогула, анан чындап муктаж болгон жерге алып барып бергил, урматтуу бир туугандар. Анан муктаж эмес болсо, радиого, телевизорго тартырып туруп, элдерге көрбөсөм деле тартып коюп туруп, көрмөксөм болуп тартып түшүп коюп туруп, анан байларды кайра байыта бербестен, муктаж эместерге бербестен, муктаждарга апарып берсеңер, иншалла ошол жакшы болот. Анткени айылда жумуш жок болуп, башка болуп, жетим жесир болуп, шаардан ырыс табабыз деп келген кыйналгандар чындыгында шаар жеринде, шаардын тегерегинде көбүрөөк башка жерге салыштырганда.